7-чи принцип. Продажа в лоб. Көпчүлүк адам жаңы баштап атканда ушул жолду өтүшөт, алар ушул жол менен башташат. Продажа в лоб деген дароо жолугуштум, дароо айтып бердим, дароо жолугуштум, дароо кызыктырдым деген метод экен. Бул өзгөчө, сиз жаңы иштеп атканда бул иштей турган ыкма, бирок кийин-кийин, бирок сапаты начар болот. Натыйжасы начар болот. Ага карабастан бирок продажа в лоптон баштай бериш керек өз негизинде. Бирок кийин-кийин убакыт өткөндөн кийин продажа в лоб жакшы иштебейт. Андыктан сиз подходту өзгөртүшүңүз керек экен. Бирок эгерде сиз азыр колуңуздан келе атса, анда сиз продажа в лоб кылбаңыз, башка жолду кылыңыз. Эгерде башка жол колуңуздан келбей атса, анда жок дегенде продажа в лоб кыла беришиңиз керек. Продажа в лоб бул жакшы иштебей турган ыкма. Бирок сиз жанагы жолугуштардын санын көп жасаш үчүн продажа в лоб кыла бериш керек э. Бул эмне экенин түшүндүрүп кетейин. Продажа в лоб деген бул мисалы үчүн сиз күйөөгө тийишиңиз керек, жигит менен таанышып калдыңыз, анан айтып атасыз, эгерде ала турган болсоң мен сүйлөшөм, албасаң мен сүйлөшпөйм десе жигит качып кетет э. Тескерисинче же сиз Москвадан келдиңиз, Россиядан келдиңиз, көп жыл бою Кыргызстанда болбогондуктан сиз тааныштарыңыз жок болуп калды, көп кыздарды тааныбай калдыңыз, алар күйөөгө тийип кетти жана башка болуп калды э, жаш өтүп кетти жана башка. Сиз үйлөнөм дедиңиз, анан көптөгөн кыздарды караштыра баштадыңыз, ата энеңиз, тааныштарыңыз аркылуу тапкан тааныш кыздар менен жолуша баштадыңыз жана айтып атасыз, биринчи эле жолушуп айтып атасыз, менин машинам бар, ишим бар, ушундай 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 ийгиликтүүмүн жана башка, спирт менен урбайм, мен ушундай жакшы жигитмин, честныймын, порядочныймын жана башка, акча табам, давай мага күйөөгө тий, биринчи эле жолушууда. Бул өтө таң калыштуу көрүнүш болмок э. Кыздар таң калып калмак и күлмөк да, ичинен күлмөк. Опыты жок экен кыздар менен сүйлөшкөндө бул кандай жигит өзү дегендей таң калышат э. Негизинен ушундай болот. Сиз антпейсиз. Эгерде башыңыз жайында болсо, сиз антпейсиз, туурабы? Сиз жок дегенде бир 3-4 жолугушуу дайын, анан кийин сунуштуруп көрөсүз. А мүмкүн болсо 1 ай, же 2 ай, же 3 ай, эгер убактыңыз болсо. Ал кызды да көбүрөөк билип аласыз сиз дагы. Анткени сиз ал адам менен сиз өмүр бою жашаган экенсиз. Андыктан сиз аны көбүрөөк билип алып, ошого даяр болгондо, ал да сизге даяр болгондо гана сиз кызыңыз болот экен э. Сатууда да ушул сатуунун өзүнүн кызыктыруунун этаптары бар экен. Башында кызыктырып, анан этап ушул момент келгенде анан сунуш кылганыңыз жакшы болот экен. Бирок бул деген такыр сунуш кылба деген эмес, бир жылдан кийин сунуш кыл деген эмес. Моментин келтирип, кызыктырып, акырын сунуш кылып көрөбүз жана анын кызыгуусун байкап көрөбүз. Кызыкса дальше сунуш кылабыз, кызыкпаса токтотуп коебуз дальше, анан башка темага барабыз. Эсиңиздеби, настойчивость деген нерсе бар э, ошол настойчивостьту колдонобуз, бирок навязчивый болбойбуз. Продажа в лоб жасагандар көбүнчө алар навязчивый окшош. Көпчүлүк учурда мына тармактык маркетингде иштегендер алар продажа в лоб жасайт, андыктан эй койчу, мен антип приставать этким келбейт дейт э. А бирок мени үйрөткөн ыкмалардын көпчүлүгү алар продажа в лоб эмес, алар адам менен адам катары сүйлөшүп отуруп, акырындык менен анын кызыкчылыгын билип отуруп, анан сунуш кылуу. Биздин мындан кийинки сабактарыбызды көрсөңүз, сатуунун негиздери деген сабагыбыз бар, ошол жерде бүт үйрөтөбүз. Кантип сунуш кылыш керек, эмне сөздөн башташ керек, аны үйрөнөсүз. Негизинен бул принциптерди өздөштүрүп алсаңыз, сиз подходту үйрөнүп алсаңыз, негизинен мындай стратегияны билип алсаңыз, анан тактиканы үйрөнө берет экенсиз. Эми жолугушууну сатуу э, биринчи сиз жолугушууну сатуушуңуз керек экен. Сиз жолугушууга кызыктырышыңыз керек экен аны, андан кийин гана сиз ага продукция же бизнеси сунуш кылышыңыз керек экен, же кызматты жолугушууда гана э. А продажа в лоб кылбашыңыз керек экен негизинен жолугушууну. Мисалы үчүн сиз кыз менен жолугушканда сиз жүр кафеге деп жолугушуп сүйлөшүңүз керек, анан кийинки жолугушууга чакырышыңыз керек жана анан үчүнчүгө, анан төртүнчүгө, анан кийин гана төртүнчү же үчүнчү жолугушууда сиз колун кармап көрсөңүз болот, же биринчи жолугушууда колун кармадыңыз, экинчи жолугушууда акырын кучактап көрсөңүз болот экен э. Ушинтип өзүнүн этаптары болот экен. Биздин бизнес учурда бул эмне экен? Бул дегустацияларга чакыруу, мастер класстарга чакыруу, презентацияларга чакыруу, жолугушууларга, сабактарга чакырыңыз. Мына бул жерде мына дегустация болуп атат, мына парфюмдарды дегустация кылыңыз э. Мисалы үчүн парфюмме иштесеңиз, мына блоттер деген кагаздарга шаап коюп, же пробниктерди өзүнө алып алып жолугушуп, кел мен сонун жыттарды жыттатайын, кайсы сенин вкусуң билейинчи, мага кызык болуп атат деп эле пробниктерди алып туруп жыттатып көрсөк, анан ушул жерде акырын эгер кызыгып калса айтып берет экенбиз, кызыгып менен сонун экен, канча экен деп өздөрү кызыга баштайт э. Анан ушул жерде кызыгуусуна жараша сунуш кылат экенбиз анан. А бул ар кандай колду кароо, бетти кароо боюнча мастер класстар, мына сулуулук сабактарына чакырсак болот экен, презентацияларга чакырсак болот экен, мына акчаны көрсөтүүчү жана ийгиликке жетүүгө жардам берүүчү сабактар болушу мүмкүн. Мына мен ушул жолду өтүп атам, бул жерде мына сиздерди мен ийгилик боюнча сабактарга чакырып атам. Эгерде сиз биздин бизнеске кошула элек болсоңуз, үйрөнүп отуруп, балким биздин бизнеске кызыксаңыз, сиз суроолорду бере баштайсыз, сиз менен анан иштешип көрөбүз да, кызыксаңыз. Бул дагы менин мына көрдүңүзбү, дегустацияларга чакыруу жолу десек болот да. Мен сиздерди жолугушууну сатып атам, биринчи мен менен жолугушууну жана менин бизнесим жөнүндө билүүгө акырындык менен чакырып атам э. Анан кызыксаңыз, сиз менен бизнес кылат экенбиз, кызыкпасаңыз, жок дегенде мына сизге пайдалуу бир нерсе берип калатабыз. Бул жерде дагы сиз ароматтарды жыттатканыңызда кызыкса жакшы сатып алат, кызыкпаса эч коркунучу жок. Сиз жок дегенде адамга пайдалуу, мындай вкусун түшүнгөнү жана сиз өзүңүзгө да вкусун түшүнүп алган жакшы пайда алып келдиңиз. Ал эми сулук сабактар болсо, элдерге сулук боюнча үйрөтүп отуруп, бир пайдалуу бир нерсе берип отуруп, анан кардарларды табат экенсиз. 8-чи принцип. Бул адамдар көбүнчө сөзгө эмес, алар көргөнүнө ишенет экен.
алар кулагына эмес көзүнө ишенет экен да көбүнчө. Мына көрөлү, бул боюнча мисал, мына атасы эгерде же апасы кечке ордуна турбай кечке иш кылбай эле телевизор кармап эле көрө берип эле же компьютерге көрө эле же сотка кармап эле кечке интернетте отура берсе, баласы да дал ошону кылат. Ал эми эгерде ал отура берип кел иш кылга деп өзү иш кылбай отура берсе, баласы да кылып отура берет деп коет. Ал эми эгерде ата энеси иш кылганча кел мен мага жардамдашып кылат десе, анда бала да оңойраак туруп оңойраак жасайт экен. Анын кызыктыруу оңой болот экен жумушка. Жана анын адаттарын пайда кылуу, ошол жумуш кылып үйдө уборка кылып таза кармоого биз өзүбүз мисал болгондо гана алар жасай баштайт экен да. Биздин балдарыбыз көбүнчө бизден эмнени көрсө ошону жүрөт экен. Эгерде ата энеси ичип чексе, балдар да ичип чеге баштайт экен. Анткени ошол көрө берип мээсине сиңип калат экен. Жана ошондой эле анын көргөн телевизорда, көргөн кинолорунда, мультиктеринде да ичип чеге берсе, анда бала да ичип чеге баштайт экен. Көбүнчө балдар жана адамдар көргөнүнө ишенет экен, мээсине көргөнү сиңет экен, уккан эмес экен. Ошон үчүн кыргыздарда сөз бар, молдон айтканын кыл, көргөнүн кылба дейт. Бул эми мындай сактанма да. А чынында бирок адамдар баарыбир көргөнүн кылат экен. Дагы бир сөз бар, миң көргөндөн бир уккан артык дейт. Андыктан биз миң жолу сүйлөгөндөн көрө бир көрсөтүп коебуз, оңой болот экен. Ошондуктан биз сиз көпчүлүк учурда визуалдык куралдарды колдонгонуңуз жакшы болот экен. Мына биз доой постте сүрөттөрдү тартат экенбиз да, киргизип коет экенбиз. Сиз да ушинтип киргизсеңиз жакшы болот экен. Мына чачты мисалы үчүн чейин жана боегондон кийин деп сүрөттөр кийсеңиз болот экен. Сүрөттөрдү мүмкүн болсо көп болуш керек. Эгерде сүрөттөрүңүз көп болсо гана натыйжа берет экен. Анан 2-3 сүрөт болсо адам көрүп кызыкпайт экен. Ал эми көп сүрөттөр болсо, бул же профессионал экен деген сезим пайда болот да, сизге кайрыла баштайт экен. Андыктан сиз мээнет кылып, мүмкүн болушунча сиздин продукцияларыңыз боюнча көптөгөн сүрөттөрдү көбөйткөн аракет кылыңыз. Акырындык менен ошол визуалдык куралдарыңызды көбөйтүңүз да. Мына бизнес кылып атсаңыз, анда мына мага окшоп мына моундай акчаны кармап, чекти кармап түшкөн сүрөттөрдү көбөйтүңүз. Өзүңүздүкүн, коллегаларыңыздын сүрөттөрүн киргизиңиз. Командаңызда чоңой баштаган болсо, командаңыздагы адамдардын сүрөттөрүн киргизиңиз. Коллегаларыңыздын киргизсеңиз деле жакшы, демек сиздин бизнесиңизде адамдар акча таап атат. Ал эми эгерде сиз продукцияны менен иштеп аткан болсоңуз, мына колдо биз көбүнчө эмнтет элек, крем жөнүндө, бет май жөнүндө көп сүйлөгөндөн көрө колуна фаберикнин бет майын шыбайт элек да, жана башка көптөгөн популярдуу маркалардан да бирөөсүн шыбайт элек, эки колуна эки башка шыбайт элек. Фабериктин бет майы тез эле сиңип кетет колуна, ал эми башка бет майлар сиңбейт. Адам баласы өз көзү менен көргөндөн кийин охо сонунгу андан кийин эмнеге сиңип кетти деп анан биз түшүндүрүп берет элек. Ошодон кийин биз кислородный косметиканын күчү жөнүндө айтып берсек. Дагы бир башка жолу бир колуна биз скраб же пилинг жасайбыз, кичинекей массивкасга чакырып бетин скраб жасаштан корксо дагы колуң оорукпайт да, скраб жасайбыз. Андан соң бир колу менен экинчи колу айырмасы ат менен төйдөй болуп калат. Айырмасын билгенден кийин анан биз уже бет майлар жөнүндө айтып берсек, ал кызыга баштайт. Демек адам укканына караганда көргөнү ишенет экен, анан ишенгенден анан биз айтып берсек, анан укканына да ишене баштайт экен да. Дагы бир ыкмалардын бири мына помаданы, биз стойкий помаданы алып алат элек. Башында ишти баштаганда командабыз жогунда, мына команданы чоңойтуу максатында стойкий помаданы алып шыбайт элек. Анан дагы бир фирманыкын алып туруп стойкий помада деп жазылып турганын көрсөтүп шыбайт элек. 5 мүнөт сүйлөшүп отуруп 5 мүнөттөн кийин фаберитин кетирген аракет кылса чыкпайт эле, тиги фирманыкы чыгып кетет эле. Фирманын атын айтпай эле коеюн. Негизинен силер өзүңүздөр наставниктен сурасаңыз айтат, кайсы фирмалар слабый. Негизинен башка фирманы жамандоо эмес, болгону биздин сапат чындап жогору экенин көрсөтүү да. Ал жерде башка фирманы жамандаганга убактыңызды кетирип отурбаңыз. Мына көрдүңүз э, канчалык күчтүү экен, мына базарда эң күчтүүлөрдүн бири деп туруп анан өзүңүздүкүн гана мактаңыз да. Бул жерде максат башка фирманы каралоо, жамандоо эмес негизинен. Негизинен бул көрсөтүү гана демонстрация да, өз көзү менен көрсүн деген нерсе. Дагы бир приемдордун бири фаберектин стойкий подводкасын, катуу подводкасы бар эле азыр жыткий болуп калды, стойкий подводкасын колго шыбап туруп башка фирманыкында шыбайт элек. Экөөнүн 5 мүнөттөн кийин 5 мүнөт тургандан кийин экөөнүн колу менен мындай шыбаса кетпейт да фаберитке, а тигиники шыбап алып кетет. Мына стойкий көрдүңүзбү, бул жерде да стойкий деп жазылып турат, бул да стойкий деп жазылып турат, бирок бул чындап стойкий дегенден анан фаберектин продукциясы чындап күчтүү экенин көрүшөт эле да, анан кийин ишенишип колдонуп көрүшө баштайт экен. Мына кир жугуш порошокту да биз ушундай жасайбыз. Мына бул жерде дагы эле эсиңизде болсун, биз этикага туура эле келген ишти жасап атабыз. Биз тайтты жамандоо эмес, биз кадимки порошокторду деп туруп, тайт бир ошолордун бири деп туруп анан көрсөтөбүз. Анан биз өзүбүздүн презентациябызды биз тайтты жамандоого кетирбейбиз. Негизинен кадимки сиз көнүп калган порошоктордо мындай нерселер бар деп конкретно тайтты айтпайт экенбиз. Тайт бир болгону гана мисал деп айтабыз көбүнчө. Ал эми фаберектин мына порошогу, кир жугуш порошогу мурун эмеле эле, азыр эмеле болбой калды аты. Зеленканы экөөнө тең бирдей тамызып туруп, анан тайттан 3.5 кашык салат элек, фаберитин порошогунан бир кашык салып туруп аралаштырып 15 мүнөткө таштап койсок 15 мүнөттөн кийин ушундай натыйжа. Бирөөсү мына дагы деле кете элек, кийин жарым сааттан кийин деле кете элек болот. Анан кийин эгерде кашык менен аралаштырып аларсыз да фаберитке эч нерсе чыкпайт.
Ал эми кадимки порошоктордо болсо майда-майда бир бөлтөкчө темирге окшогон тяжелый металл деп коетушуларчы. Ошолор биздин кирип жогоч машинабызды бузат экен да, андыктан биз колгонсуз алып колдонушубуз керек. Фабриктин порошогунда колгон албасаңыз болот. Андыктан фабриктин порошогу эсептеп көрсөк колгонду эске алганда фабрикке арзан болуп калат экен. Жана жакшы кетирет экен. Үчүнчүдөн фосфаты жок, зыяны жок деп айтып бере баштайбыз. Анан адамдар угуп, эми көргөндөн кийин өз көзү менен көргөндөн алар угуп баштайт экен. Ошого окшогон адам өз көзү менен көрө турган куралдарды колдонуңуз да. Эгерде сиз ден соолук компаниясында иштесеңиз, витаминдерди кылсаңыз болот. Кадимки аптекада сатылчу витаминден алыңыз бирди, калган бирди өзүңүз үйдө жасап көрүңүз. Анан сиздин компанияңызда витаминди алып туруп, экөөнү сууга салып көрүңүз. Кайсынысы биринчи сиңет? Көпчүлүк учурда аптекадан алынган арзан витаминдер алар сиңбейт. Ал эми сиздики сиңип кетет. Бул дегенибиз, демек ашказанга киргенде тиги витамин кайра чыгып кетет унитазга, мусор болуп. Ал эми сиздин компанияңызда витамин көпчүлүк учурда иштеп, ал өз таасирин берет экен. Ушуну көрсөткөндө анан сиз витаминдериңизди айтсаңыз, ошондо адамдар аябай ишенет да. Бул жерде мына реклама кылуунун жолдорунун бири экен. Сиз дагы ушуга окшогон ыкмаларды сөзсүз түрдө колдонуңуз, ушуга окшогон куралдарга акчаңызды аябаңыз. Акчаңызды ушул куралдарга аябаңыз, анткени булар сизге сөзсүз түрдө көп акча табууга жардам берет жана кардарларыңызды көбөйтүп, бизнесиңизди чоңойтууга алып келет. Жанагы биз буудай менен мисал келтиргендей, эгерде биз буудайды ээрип коюп, үстүнө мээнет кылсак, анан көп түшүм алып келет. Анан биз чындап ачка калбай жакшы жашайт экенбиз жана акча таба алат экенбиз э. Мында дыйкандар ачка албай акча табат экен. Сиз дагы дал ошондой кылып мээнетиңизди аябаңыз, убактыңызды аябаңыз, куралга акчаны аябаңыз. Дыйкан деле дарыларга акчаны аяп, эгерде дарылабай койсо, анда курт жеп коет экен. Же аз түшүм көрүп калат экен э. Бул жерде да ошондой эле, сиз акчаңызды аябастан мүмкүн болушунча куралдарга көбүрөөк акча киргизгенге аракет кылыңыз. Бул акча сиз куралдарга киргизбесеңиз деле чыгып кетет, башка нерсеге иштетилип кетет, бирок акчаңызды көбөйтүүгө алар жардам бербейт. Ал эми бул куралдар сиздин акчаңызды көбөйтүүгө жардам берет экен.